Кесечи баянын окуп алгыла, киндигин кести баланын, эписин байкап карагын, бакырып жаткан баланы Бактөлөт жерден алган, 15теги баладай көтөргөндө салмагы озатмака баланы үч карын май алган, үч карынын майларын ачпышым да жалмады, астынан калды чыйырды, оң эмчегин салганы, оболкусу сүт чыкты, экинчиси суу чыкты, үчүнчүсү кан чыкты, чыдай албай байбичеден жан чыкты. Эманы таштап салгыла, Жакыптанга баралгыла, байлаган аты 48, бары күлүк деп тегиз, айылдагы адамдар арбып тарбып минишип, аткарып жолго киришип, тоого чыкты топтошуп, адырга чыкты аңтаңдап, бөксөгө чыкты бөлүнүп, бай Жакып кайда кетти деп, бары жүрөт жабырап, эркектен эме калбаптыр, эки атты бирөө албаптыр, кермеде жылкы калбаптыр, басып келип канымжан башын үйгө салыптыр. Э, абышкам, сен дүйнөдөн тойдуңбу? Атпай чурталган олжодон бирдемең албай койдуңбу?